Бир темир, эч кандай баалуулугу жок, аны карап «ого» деп айбаттана турган бир айбаты да жок, туугандар. Бул саатты карап, Каабанын турган болсо, алдыңызда Кааба турган мезгилде саатты карап же айланадагы үйлөрдү карап алып «ого» деп алардан айбаттаныштын кереги жок, туугандар. Биз бул жерде карап ибадат кыла турган, карап айбаттана турган нерсе, туугандар, Кааба болот. Каабаны Пайгамбар алейхисалам айтат: үч нерсени карап туруунун өзү ибадат дейт, жөн эле карап эле отурсаңыз. Алардын бирөөсү замзам суу, бирөөсү Куран. Куранды окуй албасаңыз ham ачып карап отурсаңыз ибадат экен, туугандар. Замзам сууну ичсеңиз ибадат, аны карап отурсаңыз ham ибадат экен, туугандар. Үчүнчүсү мына ушул Кааба болот, туугандар. Каабаны дагы жөн эле карап туруунун өзү ибадат болуп эсептелинет. Ошон үчүн, туугандар, бул жерге келгенде башка нерседен айбаттанбайлы, башка нерсени көрүп алып алардан бир айбат албайлы, туугандар. Балким, биз айбаттана турган, биз суктана турган, биз аны көргөндө муштак боло турган нерсе бул Кааба, туугандар. Ошон үчүн бул жерге келгенде дагы бир нерсе, келебиз, бизде мына ушундай адат бар, туугандар. Келебиз дагы, телефонду алып алып, паланчиев түкүнчү, мына Кааба турат, Каабанын алдына анын сүрөтүн эмесин жазып алып туруп, сага Каабанын жанында дуа кылдым деген сыяктуу бизде бидаттар пайда болгон. Анын кереги жок, туугандар. Пайгамбар алейхисалам айтат: үч дуа кабыл дейт. Ал дуалар кайсы десе, мазлумдун дуасы, ата эненин балага кылган дуасы, үчүнчүсү адамдын башка бир мусулманга кылган дуасы, бизахрил гайб, жок учурунда кылган дуасы дейт. Жок учурунда кайсы? Аны көрсөтпөстөн кылган дуасы. Аны реклама кылып алып, анан анын Ватсабына дуаңызды таштап койсоңуз, кандай болот эми? Аяка таштайбызбы, жогорку Ватсаптан? Жок, туугандар, андай нерсе жок, түшүнүңүздөрбү? Дуа кылганда мына жерден кылынат, ал видеодон эмес. Дуа кылганда жүрөктөн кылынат, ал Ватсаптан ташталып эмес, ал Инстаграмдан ташталып эмес, туугандар. Ошон үчүн келиңиздер, бул жерде кылганда дуаны жакшы ыхлас менен кылайлы, туугандар. Анан үчүнчү нерсе, туугандар, бул жерге киргенде азыр мына аялдарды ортого алайлы дагы, эркектер айлана айланып туруп кармайлы, эч кимди киргизбейли. Ошону мененчи бир тартипке түшүп албасак болбойт, туугандар. Анан Каабаны биринчи көргөн мезгилдеги дуага дагы кыскача токтолоюн. Каабаны биринчи көргөн мезгилде көп дуа кылып калайлы. Имам Газзали рахмауллахтын сөзү бар: эгер бир жерде Аллахтын рахматын түшүүнү кааласаң, ал жерде Аллах үчүн төгүлгөн көз жаш керек. Кудай үчүн эгер көз жаш төгүлө турган болсо, ал жерге Аллахтын рахматы түшөт дейт. Эми эгер сен бир адамдардын арасындасың, адамдардын көзүнөн көз жаш чыгып атат, бирок сенин жүрөгүң катып калгандыктан көзүңөн көз жаш чыкпай атса, анда жок дегенде түкүрүктөп туруп колуң болсо ham өлдөп ал, мүмкүн ошол да Алланын рахматына себеп болуп калар дейт. Айтайын дегеним, бул жерде түкүрүктөш эмес, максатыбыз ошо Каабаны көргөндө ыйлап калыш, туугандар, Каабаны көргөндө көбүрөөк дуа кылып калыш, туугандар. Биринчи Кааба көрүлгөн мезгилдеги дуа шексиз кабыл болот деди. Ошон үчүн, туугандар, ошол биринчи Каабаны көргөн мезгилде башка жакты карабастан, биз мечитке кирип атканда жерди кара дегенде жерди карап киресиздер, Каабаны карабай турасыздар. Бул жакта дуалар бар, дуаны айттырабыз, андан кийин Каабаны караңыздар дегенде карап туруп дуаны кылабыз ошол жерде өзүбүзгө, үй бүлөбүзгө. Анан Имам Азам Абу Ханифа рахмауллах айткандай, мифтаху дуаны кылабыз. Мифтаху дуа эмне десе, кийинки дуаларыбызга ачкыч болот, туугандар. Кийинки дуаларыбызга кандай? Я Робби, менин азыркы кылган дуаларымды, мындан кийин кыла турган дуаларымды да кабыл кыл деп ачкыч кылып алыш керек кийинки дуаларга. Бисмилля, ошол тартип менен кылайлы. Бисмилля, эркектер алдыга турайлы.